Assalamu alaikum YouTube görücüler, at suyucular. Tuman sattığa çıktı. 2 yaş. Jaska 3 yaş çıgat. Bol krovkacılık eken. Dançak menen kırgızçılık eken. Naraka bastırçı. Жаңы минги болуп тугандар. Мингиге жаңы үйрөтүлүптүр. Алдыңкы бутуна така кагып үйрөттүк дейт. Жаңы минги болуп атыр дейт. Ети орто экен. Арык эмес, туяктары, буттары, ден соолугу бардыгы жайында экен. Өйдөраак басып койчу ичине узагыраак. Базын көрөйүн. Жанар. Буту колу жеңил дейт, чуркаш аябай жакшы чуркайт дейт. Ошол жерге кайры бер, ошол жерде. Көргүлө туугандар. Мингиге даяр болуп калыптыр. Баазы деле андай кымбат эмес, жеңил айтабыз дейт. Bazı 100 000 ken tuğanlar. 100 000'e koyuptur. Suraşına satılıptır. Arkan putların yakında gösterip koyun. Görgülü. Putların taza ken şişikleri yok. Aldığında taka kalıp koyuptur. Çurka şayvay külük değil. Bastır yeriniz. Uzak bastırıyor. Suraşını bağ kıyın gerek, satış gerek eken tuğanlar. Hay canlar. Kimge jakkan bolsa 100 000'e tuğanlar жеңил koydum. Hazır çıkıp atkan kulunların bazı. Boyu 1.50 aşıgırak bay. 1.55 500'day. Ber kaytarçı. Yakap ke. Düzürep ketmeden etiyat bu. Görgülü tuğanlar. Zerdali жылкы өзүңөр деле байкап турасыңар. Ойноп, сорузу деле нормаль. Бардыгы, ден соолугу бардыгы жайында экен. Болгону срочно тыйын керек деп сатып тугандар. Kimге at керек болсо сурайсыңар. Ча. Талтайбай. Биз аттын ээсинин номерлерин калтырып кетебиз. Ошого байланышка чыгып сурайсыңар тугандар.